Учурда өлкөдө эмгекке жарамдуу калктын 60%га жакыны эч кандай кесиптик билимге ээ эмес экендиги маалым. Мындан улам Билим берүү жана илим министрлигинин алдында көз карандысы сертификациялоо жана валидациялоо борбору ачылган. Буга байланыштуу Ошмунун индустриалдык педагогикалык колледжинде алгачкы жолу валидация процедурасы болуп өттү. Окууга жалпысынан 6 талапкер катышты. Алар тигүү жана бычуу кесиби боюнча курстан өтүшүп, атайын сертификаттарга ээ болушту. Мамлекеттик деңгээлдеги сертификатка ээ болуп отурам. Мен аябай кубанычтамын. Эми ушул сертификаттын арты менен өзүм каалаган жумушка иштей алам деп ишенем. Ушул уюштурган иш-чараны уюштуруучуларга, мугалимдерге терең ыраазычылык билдирем. Окууга талапкерлердин көпчүлүгү үй кожо экелери болсо, кээ бирлери башка кесиптин ээлери. Катышуучуларга окутуулар жумуш берүүчүлөр, көз карандысы сөндүрүштө иштеген баалоочулар тарабынан жүргүзүлдү. Менде бул документ жок болчу. Мен өзүм нар жагымдан, өзүмдүн талантым бар болчу, ошол менен аракеттенип, ушул нерсеге ээ болуп отурам. Документи жок айымдар көп да. Себеби өз алдынча үйрөнгөндөр, цехке барып иштегендер, бирок документи жок адамдар көп. Ошол адамдарга, кыз келиндерге эң керектүү нерсе деп ойлойм. Пайдалуу нерсе болуптур. Чоң ыраазычылык билдирем баарыңыздарга. Мындан ары кайсыл бир көндүмдөргө ээ жарандар, ашпозчу, чиретүүчү, куруучу жана башкалар Ош мамлекеттик университетинде түзүлгөн борборго кайрылса болот. Анда алар иш берүүчүлөргө квалификациялуу устаттардан куралган комиссияга билген ишин практика жүзүндө көргөзүп, берилген тапшырмаларды аткарып, өзүнүн жөндөмүнө жараша бир кесиптин сертификатын ала алат. Мына ушундай бычмач адистиги менен өздөрүнчө реставрация ачып иштеп аткан, бирок колунда документи жок адамдар бар да. Мен ошолордун баардыгын чакырар элем. Эгерде сиз тигүү жагынан бир нече көндүмдөргө ээ болсоңуз, бизге кайрылсаңыз, биз сиздерге ошондой сертификат алып бергенге мындай бир сиздин көндүмдөрүңүздү, ушул көндүмдөрдү аткара алат деген тастыктоочу документ бергенге даярбыз. Белгилей кетсек, аталган жараян Билим берүү жана илим министрлигине караган өлкөдөгү 8 алдыңкы тажрыйба борборунун базасында жүргүзүлөт. Мээрим Айтмаматова, Баяман Кенчебай уулу, Ошмо жаңылыктары.